Салам достор, сиздер менен Кызыктуу ТВ каналы. Бүгүн сиздерге Тайвань өлкөсү жөнүндөгү кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Сураныч, бул видеого лайк басыңыз. Эгер каналга жазыла элек болсоңуз, сөзсүз жазылыңыз. Тайвань бул өлкөнүн аты эмес. Бул аралдын аты. Бул өлкөнүн расмий аталышы Кытай Республикасы. Бирок бул биз билген кошуна Кытай эмес. Кытай Республикасы 1911 жылы бир партиялуу мамлекет болуп негизделип, Коминдань партиясы аркылуу башкарылган. Илгери бул өлкө азыркы Кытай жана Монголиянын кыйла бөлүгүн көзөмөлдөп турган. Экинчи дүйнөлүк согуш аяктагандан кийин мурда Японияга таандык болгон Тайвань жана Пенху аралдары Кытай Республикасынын карамагына өткөн. Кытай Республикасы менен Кытай коммунисттери көптөгөн жылдар бою катуу согушат. Кытай Республикасы күчтүү держава АКШ колдоо көргөзгөнүнө карабастан 1950 жылы жарандык согушта Кытай коммунисттерине жеңилет. Ошентип Кытай Республикасынын лидерлери жана администрациясы Тайвань аралына качып кетишет. Ал жактагы Тайбэй шаарын өзүнүн убактылуу борбору кылып орнотот. Ал эми Кытай коммунисттери азыркы чоң Кытай мамлекетин курушкан. Азыркы учурда Кытай Республикасы формалдуу түрдө Кытайдын курамына кирет. Бирок иш жүзүндө Кытай Республикасы өзүн өзүнчө мамлекет деп эсептейт. Кытай Республикасы, башкача айтканда, Тайвань бүтүндөй Кытайды өзүнүн өлкөсү деп эсептейт. Ал эми Кытай өз кезегинде Тайванды өзүнүн провинциясы деп эсептейт. Бул саясий оюндар көптөн бери ушундай туңгуюкка кептелип келет. Тайвань дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрү менен дипломатиялык мамилелерди жүргүзөт. Бирок буга мүчө майда гана мамлекеттердин 17си гана бул өлкөнү тааныган. Анткени Тайваньга ачык колдоо көрсөтүү автоматтык түрдө Кытай менен тирешүүнү билдиргендиктен көпчүлүк мамлекеттер кимиси пайдалуураак болсо, ошону менен мамиле курушат. Тайвань аралы түштүк Кытай деңизинде жайгашкан. Бүгүнкү күндө Тайвань дипломатиялык жактан таанылбоо түйшүгү астында иштеп жатат. Бирок ал экономикасы дүркүрөп өскөн капиталисттик демократиялык мамлекетке айланды. Тайваньдын калкынын саны 23 миллиондон ашат. Тайвань моноэтникалык мамлекет. Бул жерде калктын болжол менен 98% Кытайлар, калган 2% жергиликтүү Гаошань аборигендери. Тайвандын борбор шаары Тайбэй, негизги шаарлары Нью Тайбэй, Каосюн, Тайчунг жана Тайнань. Учурдагы мамлекет башчысы президент Ма Ин Цзю. Тайвань, Сингапур, Түштүк Корея жана Гонконг менен катар Азиянын мыкты экономикаларынын бири. Бүгүнкү күндө капиталисттик Тайвань электрониканын жана башка жогорку технологиялуу продукциялардын ири экспортёру. Бардык жарым-жартылай таанылбаган мамлекеттердин ичинен эң гүлдөгөн өлкө. Бул жерде өнөр жай абдан өнүккөн. Мисалы, компьютерлер үчүн дисктердин көпчүлүгү ушул жерде жасалган. Тайвань бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн кол жаратылышы менен саякатчыларды өзүнө тартып турат. Анын аймагынын дээрлик 20% улуттук парктар жана жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн эндемикалык түрлөрү бар. Аралда көптөгөн архитектуралык жерлер бар. Кытай, Япон жана европалык маданияттын эстеликтери. Гурмандар бул жерге чай даамын татыш үчүн келишет. Бул жердеги чай дүйнөдөгү эң мыктылардын бирине кирет. Ал эми бизнесмендер Азиядагы эң ири көргөзмөлөргө жана форумдарга келишет. Ошондой эле бардык жагынан деңиз жана океан суулары менен жуулган Тайвань аралында пляждарда эс алуу аябай ыңгайлуу. Тайвань бара-бара Азиянын ири медициналык туризм борборлорунун бирине айланууда. Мунун себептери дарыгерлердин мыкты даярдыгы, клиникалардын инновациялык жабдуулары жана достук кызмат көргөзүү. Медициналык мекемелерде бардык керектүү дарылоо, диагностикалык шаймандар бар. Алар ар кандай ооруларга каршы күрөшүүнүн эффективдүү ыкмалары колдонулат.
Жергиликтүү дарыгерлер эң оор тапшырмаларды да аткарышат. Калыбына келтирүү операциялары, органдарды трансплантациялоо жана микрохирургиялык манипуляциялар. Стандарттык процедуралардан тышкары бейтаптарга гипноз менен дарылоо, медитация, стресске каршы программалар, музыкалык терапия сунушталат. Дарыгерлер өз тажрыйбасында табигый чөптөрдөн жасалган каражаттарды активдүү колдонушат. Тайвандыктардын тамак ашына Кытайдын таасири чоң болгонуна карабай, аралдын эң популярдуу тамактары өзүнүн өзгөчө даамдарына ээ. Жергиликтүү ашкананын визитный картасы кесме жана уйдун шорпосу. Ошондой эле Тайванда деңиз азыктары, чочконун эти, тофу жана тооктун этин көп жешет. Бул жакта тамак аштар аябай төмөн баада жана даамдуу. Достор, бул видео аягына чыкты. Кийинки видеодо Польша өлкөсү жөнүндөгү кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Кийинки видео батыраак чыгыш үчүн бул видеого мага жакты белгисин коюңуздар жана каналга жазылыңыздар. Жаңы видеолорду биринчилерден болуп көрүш үчүн коңгуроону басыңыз. Көрүшкөнчө достор.